얘기들을 좀 살려도 그런 모소고 마르베 바이스 모소고 모소 간다 해야 되겠네. Шайлоолордун ар кандай түрү бар. Мынакей ошо президенттин шайлоосунда, жогорку кеңештердин депутаттар шайлоосунда, жергиликтүү кеңештердин депутаттар шайлоосунда шайлоочулардын катышуу боюнча босогосу жок. Бизде мына референдум өткөрүп жатканда ошо 30% босого бар, башка шайлоолордо жок. Ошол себептен мынакей канча шайлоочу катышса, ошол шайлоо өттү деп эсептелет. Түшүнүктүү. Анан ошол партиялар катышкан шайлоочунун, то есть партиялар өздөрү өтүш үчүн аларга канча пайыздык босогон өтүш керек? Үч шаардан шайлоо өтүп жатат. Бул Бишкек, Ош, Токмок шаарларында коюлган босого бул 7%. Бул шайлоого катышкан сандан ошо 70% босогон өткөн саясий партиялар ошол шаардык кеңештерге шайланды деп эсептелет.